Salмастар бы, НТС телеканалынын түз эфиринде жаңылыктар менен таанышып алыңыздар, аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. Экс-вице-премьер-министр Токон Мамытов башкы прокуратурага суракка чакырылды. Маалыматты башкы көзөмөлдөөчү органдан тастыкташты. Ага ылайык Токон Мамытов Кыргыз-Тажик чекарасы боюнча Адахан Мадумаров кол койгон протоколго байланыштуу күбө катары чакырылган. Башкы прокуратурадан билдиришкендей, 2009 жылы чекара боюнча делегациянын курамында Баткенге баргандардын баары суракка алына турган болгон. Белгиле кетсек, Адахан Мадумаров 2009 жылы Коопсуздук кеңешинин катчысы болуп турганда Кыргыз-Тажик чекарасы тууралуу протоколго кол койгон. Буга чейин ал бул иш боюнча бир нече жолу сурак берген. Адахан Мадумаров 19 январда Кыргызстандын Малайзиядагы элчиси Азимбек Бекназаров менен беттештирилген. Президенттик аппараттын мурдагы башчысы Медет Садыркуловду өлтүрдү деп шектелип жаткан Санжар Сапарбековго бир нече берене боюнча айып тагылды. Бул адам өлтүрүү, адамды уурдоо, каракчылык, кылмыштуу коомдоштукту түзүү же ага катышуу, автомототранспорт каражаттарын айдап качуу, башка бирөөнүн мүлкүн жок кылуу же бузуу жана вандализм. Кикбоксинг боюнча чевер Санжар Сапарбеков мурда ишкерлик менен алектенгенин айтып, ага карата тагылган күнөөлөрдү толугу менен мойнуна албай турганын айтууда. Медет Садыркуловдун өлүмүнө байланыштуу процесс 21 февралда улана турганы белгилүү болду. Бул ишти Аламедин райондук соту 7 февралда териштирип баштаган. Былтыр ноябрда Ички иштер министрлиги мурдагы президент Курманбек Бакиевдин администрациясынын экс жетекчиси Медет Садыркуловду жана анын эки шеригин өлтүрүүгө шектелип, 10 жылдан бери эл аралык издөөдө жүргөн 42 жаштагы Санжар Сапарбеков кармалганын жарыялаган. Ал Бишкектин 1-май райондук сотунун чечими менен номер 1 тергөө абагына киргизилген. Айрым маалыматтарга караганда ал мурдагы президент Курманбек Бакиевдин уулу Максим Бакиевдин саналашы. Эске салсак, президенттик аппараттын мурдагы башчысы Медет Садыркулов эл аралык стратегиялык изилдөөлөр институтунун директору Сергей Слепченко жана айдоочу Кубат Сулайманов 13 жыл мурда табышмактуу жагдайда каза болгон. Алардын сөөгү чүйдө өрттөнгөн машинадан табылган. Ошол кездеги бийлик бул окуяны автокырсык катары сыпаттаган. Адам өлүмүнө алып келген авария. Чүй областынын Ысык-Ата районунда жол кырсыгы катталып 22 жаштагы жигит каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Каргашалуу окуя Бишкек Нарын Торугар жолунун 29 чакырымында болгон. Анда DAF үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаа менен Toyota Prius машинасы кагышып, кырсыктын кесепетинен жеңил унаанын айдоочусу мерт кеткен. Ушул эле машинада бара жаткан эки эркек киши жабыркаган. Жерине 4 куткаруучу тартылып каза болгон эркектин сөөгү милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ал эми жабыркагандар тез жардам кызматы аркылуу Ысык-Ата райондук ооруканага жеткирилген. Коммерциялык же башка уюмдардын кызматчыларынын ыйгарым укуктарын кыянаттык менен пайдалануусу. УКМК Бишкек Жашыл Чарба муниципалдык ишканасында акча уурдоо боюнча коррупциялык схеманы аныктап кылмыш ишин козгоду. Муниципалдык мекеменин башка эсепчиси жана эсепчи нормадан ашыкча эмгек акыны мыйзамсыз чегерүү максатында бухгалтердик документтерди системалуу түрдө жасалмалап, анын негизинде мамлекеттик бюджетке 800 миң сом зыян келтирилгени тастыкталды. Тергөөнүн жүрүшүндө жогорудагы мыйзамсыз аракеттер документтештирилип, кылмышка тиешеси бар делген жаран күнөөсүн толугу менен мойнуна алган. Ошондой эле келтирилген зыян күнөөлүү адамдар тарабынан толугу менен толтурулганы белгилүү болду. Быйыл Кыргызстандын мамлекеттик карызын тейлөөгө рекордтук сумма жумшалганы турат. Тактап айтканда 40 миллиард сомго жакын каражат талап кылынат. Бул тууралуу өлкөнүн бекитилген бюджетинде жазылган. Көрсөтүлгөн сумманын 26 миллиарддан ашууну тышкы карыздан кутулууга коротулса, калганы ички бересеге сарпталат экен. Эске салсак, 2020 жылы мамлекеттик карыздан кутулууга 30 миллиард 700 миллион сом сарпталган. Ал эми былтыр бул максатка 37 миллиард сом жумшоо пландалып, бирок кийин айрым карыздар боюнча кутулуу мөөнөтү узартылган. Жыйынтыгында ноябрь айында төлөнгөн каражаттын көлөмү 28 миллиард сомду түзгөн. Былтыр октябрь айында мамлекеттик карыз дээрлик 5 миллиард долларга чукулдаганы айтылган. Анын ичинен 720 миллиону ички карызга туура келери маалымдалган. Көчмөндөрдүн 4-түнчү дүйнөлүк оюндарын ушул жылдын сентябрь айынын аягында Изник шаарында өткөрүү болжолдонууда. Бул тууралуу Түрк мамлекеттер уюмунун башкы катчысынын орун басары Султан Раев билдирди. Оюнга 76 мамлекеттен 2050 этноспортчунун катышуусу белгиленип жатыптыр. Султан Раевдин айтымында көчмөндөр оюндарынын салтанаттуу ачылышына жана жабылышына Түркиянын эң мыкты режиссерлору, сценаристтери тартылган.
Көчмөндөрдүн дүйнөлүк оюндары Кыргызстанда 3 ирет өткөрүлгөн. Акыркы жолу 2018 жылдын 2-8 сентябрында Сыкөлдө уюштурулуп, кийинкисин өткөрүү милдетин Түркия мамлекети алган. Пандемиядан улам бул иш-чара жылдырылып отуруп 2022 жылга калган. Сиздер акыркы сааттарга алынган маалыматтар менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар. Thank you.